Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу мекендештер! Дал ушул жүк жүктөөчү Портер 2 мындай унаасын жарнама кылабыз. Эгерде унаа жаккан болсо, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Кыргызстан номери менен белгилүү, 2006 чыгарылган жылы, кыймылдаткычтын көлөмү болсо 2,5. Телефон номерлерин жакшылап жазып алыңыздар. Анан баасы болсо 790 миң деп жазып койгон, бирок кемитип сиздерге арзандатып берет. Коробка механика. Мына сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзөйүн сиздерге. Биринчи кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Сырткы көрүнүшү, абалы. Ал эми ички салонуна кадам таштайлы. Электропакет, айнек көтөргүч түшүрүштөрү, спальный бар, потолок, айнеги, лобовой баардыгы таза, идеальный форматта, жакшы деңгээлде. Күзгүнү жылытуучу системасы бар. Ардактуу мусулман бир туугандар, ички салону мына ушундай таза деңгээлде. Эгерде кимде ким ала турган болсо, Бул разрешениялары бар. Нарашкасына. Нарашка жана ошондой эле бүт баардык нерселерине разрешение Разрешениеси бар. бар. 790 миң сом. Телефон номерлерине чалыңыздар, байланышыңыздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы. Эгерде дал ушундай унааларды жарнама кылууну кааласаңыздар, чек, участка, мындан сырткары квартира, сатылуучу буюм тайым, ат, жылкыны арзан, сиздерге сапаттуу жарнама кылууну сунуштайбыз. 0990 00 08 13 номерине байланышасыздар.